Ох, ой, Москва вроде күн чыгып турат, бирок все равно сентябрдын ортосу суук болуп турбайбы? Братан, ушундай суукта сентябрь айында эмне футболкачан жүрөсүң, ака? Билбей эле кийинип чыгып Кадам атырмын. Москва дүкөндөчү, ака. Ушундай болгон толстовкалар, мондой болгон свитерлар, ака, болгон 590дон болуп атса, ака, ушундай Жөнчү. кийбейсизби, ака? Бул ерунда, ака. Городду карасаңыз, могу канча деп ойлойсуз, ака? 5000 могу. Ака, болгону 990дон, ака. Могу? Размерлери, модельдеринен бери бар, ака. Каякта бул? Ишенбейсиз, бул жерде Кадам Москва дүкөнү бар, жүрсөңүз көрсөтөм сизге. Серьезно? Серьезно айтам сизге. Жакшы болбоду, энең кийинип алат экен как раз. Ооба, туугандар, буюрса, Кадам Москва дүкөнүндө болуп көрбөгөндө арзандатуу болуп атат. Бул Москвада Кузьминки филиалында турабыз азыркы учурда. Андыктан Кыргызбай YouTube каналына кош келиңиздер. Каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Кадам Москва дүкөнү ишинин обзорун баштайлы жана арзандатуулар менен силерди тааныштыралы. Жүрүңүздөр. Биз азыр айткандай эле Кузьминкидебиз. 111-дом, 7 чыга беришине жакын жерден киресиздер. Кеттик. Оператор атынан ээрчи, кеттик. Ассалам алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын жалпы катталуучулары! Биздин Кадам Москва дүкөнүбүздө 20%тен 70-80%ке чейин арзандатуулар башталды. Андыктан жүрүңүздөр, чекеден көрсөтөлү. Так, бул жер биз кирип келдик. Кирип келгенде бизди баягы жылуу, жакшы маанайда сатуучулар Өзүбүз тосуп тосуп алабыз, ооба. Анан кирип келгенден кийин эле мынакей Бул жакта. бут кийимдерден баштайлы. Биринчи баштасак, Линингтин оригинал кроссовкалары, достор. Бул жерде самый топовойлору бар десем дагы болот. Буларга полный размерлери бар, 20% скидка болуп атат, арзандатуу. Ал эми бул жакты көрсөңүздөр болот, бул жакта дагы 100% оригинал Ленингтерибиз бар. Бул жакта 50%. Эмне үчүн 50%, бул жак 20% десеңиздер, бул жактагылардын полный размерлери бар, а бул жактагылар акыркы калган, ошон үчүн 50% кылып койгонбуз. Анан кийин мондой болгон Under Armour. Булар чындыгында подошвасы адамга кийгенде путту оорутпайт, баягындай басканда ям удобный болот. Ошолор дагы 50%ке түштү, достор. Анан буюрса, ушул видео сиздер көрүп аткан болсоңуздар, чыккан күндөн баштап кайсы күнгө чейин? 19у, 20сы, 21и, мындайча айтканда, пятница, суббота, воскресенье. Сентябрдын айы. Ооба, сентябрь айы. Жакшы. 3 күн гана болот. Жылабыз. Жана мен сизге айткан 590 сомдук толстовка, мондой болгон свитерлерибиз дагы полный азыркы учурда турат. Булар жаңы келди, могу түгүнөн бери көрсөтүп койсоңуздар болот, размерлери менен бар, достор. МКдан башталып, даже 4 XLдерден бери бар да. Полный Жанагы размерлер. бир аз курсага чыккан байкелерге дагы бар. Аларга дагы бар, полный размерлер Кийимдер чыгат. каяктыкы? Фабричный Китай булар. Сапаты жакшы. Сапаттары жакшы чындыгында. Үстүндө дароо көрүп турасыз, баш кийимдер да бар Баш экен. кийимдерден бери келген уже, суук түшүп калбадыбы, ошого жукараак удобный шапкаларды алып келгенбиз. Андан тышкары, жана айтып калдыңыз, 990 деп ишенбей койдуңуз да. Мен Дал ошол ишенбеген кроссовкалар. Дал ошол мына Force, Air Force деп коет, Nike, ушулар болгону 990. Мына көрсөңүздөр болот, размерлери менен азыркы учурда наличие бар. Полуклассика, полуспортивный, мындай болгон лоферлерден бери азыркы учурда Кадам Москва дүкөнүбүздө болгон баасы 990дон болуп атат. Андыктан келип жетишип калсаңыздар болот, болгону 3 күн гана болот. Андан тышкары бизде на весь ассортимент дайыма эле 44 менен 45-размерге 50% арзандатуу болот. Бул всегда, дайыма болот. 3 күн эмес, бул дайыма. Ооба, дайыма 50%. Мынакей, бул жерде көрүп тургандай эле сызык менен бөлүп коюп турсуңар атайын, ыңгайлаштырылып. Бул тарап баардыгына 50 пайыздык арзандатуу, ой, 50 пайыздык деп коем, баары. 70-80 болуп калат даже. 70-80% арзандатуу. Классикасы классика, бүт полуклассика, баары бар экен. А бул тарап эми ошол айткандай эле 50% арзандатуулар. Ооба, Бул жакта 44 менен кийимдерди 45 кийип көрүүчү размерге. жер. Ооба. Так, анан бул жака жакка өтсөк, карайлы. Арзандатуулар чекеден тааныштыра кетсем, мындай болгон ветровкаларыбыз бар. Булардын дагы модельдери, расцветкалары, полный размерлери менен бар. Булар азыркы учурда скидкасы менен болгону 1400 рубльдан болуп атат. Ал эми акам кармап турган шымдар болгонун баасы 990дон болуп турат. Бул жакта да көрсөтө кетейин. Мына залга кийгени, көчөгө кийгени ушундай болгон спортивкаларыбыз да бар. Булар дагы болгон баасы 990дон болуп атат азыркы учурда. Кыскасы, мындайча айтканда, биздин Москва шаарындагы жашап жана эмгектенип келе жаткан мекендештерибизге 3 күн жакшы шанс берип турсуңар, шанс, мүмкүнчүлүк, келип мүмкүнчүлүк, пайдаланып ооба. калыңыздар. Анан бул видеону буюрса жакын адамдарыңарга да бөлүшкөндү унутпаңыздар, достор. Ооба. Андан Улантабыз. тышкары джинсыларга прямой полуклассика менен кийгени ушундай болгон джинсылар болгон баасы 1200дөн болуп атат. Булардын варианттары дагы бар, көрсөңүздөр болот. Зауженный, банан десеңиздер дагы полный тапсаңыздар болот. Андан тышкары мындай болгон двойкаларыбыз бар. Бул убагында 4900, 5900дөн сатылган двойкаларыбыз лен таза 1200дөн болуп атат. Анан дагы бизде аябай көп издешкен. Булар чындыгында быйыл аябай көп кийишти да. Ушундай болгон лен тканьда рубашка с капюшоном деп коет. Ушулар дагы болгон баасы 1200дөн болуп атат. Биякта дагы көрсөтө кетсем, ушундай болгон полоска рубашкаларыбыз дагы бар. Булар дагы азыркы учурда скидка менен 1200дөн тапсаңыздар болот, достор. Андан тышкары мындай болгон рубашкаларыбыз да бар, короткий рукавник, мындай болгон рубашкаларыбыз бар. Булардын баасы дагы чындыгында, бунусун да чындыгында аябай эле арзан кылып койдук. Болгон баасы 990 рубльдан, достор. Мындай безрукавкалар бар, достор. 3500, 3900дөн сатылган безрукавкалар азыркы учурда скидка менен болгон баасын 1900дөн кылып койдук, достор. Кардигандардан, полузамоктордон бар. Алар дагы азыркы учурда скидкасы менен болгон баасы 1900 рубльдан болуп атат, достор. Полуклассиканын баасын дагы болгону 990дон кылып койдук, достор. Булар эң арзаны 2990дон башталып, 3500, 3200дөн сатылган шымдар азыркы учурда болгон баасы 990дон болуп атат, достор. Дагы экинчи филиал бар, Бауманский метродо. Метро Бауманская. Ошол жакта дагы бул акциялар. Ооба, эки дүкөнүбүздө тең болот, достор. Адресин айта кетсем: метро Кузьминки, Волгоградский проспект, 111, метро Бауманская, Спартаковская, 19, строение 3 даректерине келип, 3 күн скидкага жетишип калсаңыздар болот. Убагында булар 1500, 1700, 1900дөн сатылган кепкалар азыркы скидка менен 199 рубльдан тапсаңыздар болот. Андан тышкары барсеткаларды дагы 500 рубльга тапсаңыздар болот, достор. Керип түшүрүлгөн сааттарды дагы тапсаңыздар болот, достор. Булар дагы жаңы келди. Андан Баасын сурагандарга бир айтып койчу ушул катарды. Булар 2500дөн. Билишет биздин катталуучулар. 3500дөн сатылган бул мурункусунда, мисалы, менин колумдагылар. Азыркы учурда арзаныраак коюп койдук да. Парфюмдардан тапсаңыздар болот, достор. Savage, Dior, Versace, чындыгында жакшы парфюмдар бар. Сааттардан дагы жакшы жакшылары бар, достор. Андан сырткары бул жака киргенде, бул жакта биз көрүп атабыз, азык түлүктөрдү дагы алып кетсе болот экен жанагы Москвадагы мекендештерибиз. Ал жакты бир көрсөтүп элеби? Ооба. Мындай эле айтып коелу. Кардарларыбыз келип, Кыргызстанга киргенде эле болдук дейт. Чындыгында анча мынча таппай, Кыргызстанда таппаган товарларды бул жактан тапсаңыздар болот да. Мен сразу эле ушундай сөздө мынаны көрсөтөм да. Чындыгында Кыргызстанда анча сатылбайт буларчы. А биздин Кадам Москва дүкөнүнүн жанында Алма дүкөндөн тапсаңыздар болот, достор. Куруттун түрлөрү бир 10го жакын түрү бар. Күрүч десеңиздер күрүч, сухофрукты, суунун эми канча түрү бар экенин билбейм, чындыгында аябай эле көп. Могу казы картабы, чучукпу? Ооба, бышкан десеңиз бышканы, чийки десеңиз чийкиси бар, достор. Набаттар, пастила, курут, иши кылып Полный туугандар. Калпак, жоолуктардан бери тапсаңыздар Консервалар бар экен, банкалар бар экен. Эт барбы? Эт дагы бар, ооба. Эт дагы. Күндө свежий келет, саат 1ден, 12:30, 1лерде келет. Бул жерде турат, биздин катталуучуларыбыз билет. Бул жакта копченый мыналарыбыз бар, курдюктарыбыз бар. Мына жакта кукуруз деп коет, биздин тилибизде айтканда дүмбүл деп коет го. Ошолордон бери тапсаңыздар болот. Жусайлар келет күндө свежий. Жакшы, могул жерде артыңарда карап турсаңар, камера бир карап койсо. Москвада выходной күнү зериккендер чындыгында көбү китеп окуйт экен. Мен көп байкайм да, китеп алып Мисалы, окушат. мынакей. Ошол эле 100гө китеп. жакын китептин түрү бар бирок. Сынган кылыч, жайнамаздар бар экен. Серьезный браттар үчүн серьезный барсетканы көрсөтүп кетпейинби? Ооба. Натуральный кожа бүтүн деп баары билишет. Чындыгында адамга мындай жарашыктыгы, полуклассика менен кийгени чындыгында аябай эле өлөт. Мен азыр мактанып кете турган барсеткабыз ушу десем да болот, достор. Натуральный кожа мына. Могу скидкадан тышкары бул жерде тургандары 800дөн башталып, 8500гө чейин тапсаңыздар болот. Бул жерде рюкзак, дорожный сумка, дорожный сумка менен рюкзагыбыз бир калыпта эле, 2500дөн 3500гө чейин эле. Анан дүкөн боюнча канчадан канчага чейин иштейт? Дүкөнүбүз эртең мененки 10дон баштап кечки 10го чейин без выходной иштейт. Андыктан любой время келип кийинип кетсеңиздер болот. Анча мынча клиенттерибиз сурайт, өздөрү чалып, ошо 11ге чейин күтүп тура аласыңарбы, шашылыш эле, Кыргызстанга кетип аттык эле, эртең досубуз менен чалып, 11ге чейин деле калып кетербиз кээде. Андай мүмкүнчүлүктөрдөн навстречу барасың. Ооба. А мен азыркы учурда моуну кийип жүрөм. Чындыгында аябай удобный. Өзүң бир кийип берчи. Чындыгында мен кийгенден кийин көбү сурашты буну. Көп видеого түшүп жүрдүм да буну кийипчи. Чындыгында аябай эле удобный экен. Отуруп турганда, күнүм кийип жүргөнгө аябай удобный. Бунун азыркы учурда үч расцветкасы бар. Көрсөңүздөр болот, достор. Жука, жеңил. Ооба, жука, жеңил чындыгында. Монун ысыгы чындыгында аябай эле кармайт экен, достор. Футболка менен да кийсеңиздер, толстовка менен дагы, потому что могул жери кенен да, оверсайз менен кийсеңиз дагы аябай эле жакшы отурат, могул жерлери кысылып калбайт. Азыркы күзгү сезонго ветровка курткаларыбыз келген. Бунун баасын деле сразу айтып кетейин, 5900дөн. Чындыгында мындай сапаты, посадкасы, анан жылуулугу дагы аябай жакшы, достор. Бул жактан көрсөтүп кетсек, Босстун дагы курткалары, ветровкалары дагы бар, достор. Полону аябай көп издешет, футболкасын дагы и кардиган, полузамокторун дагы көп издеп атышат азыркы учурда. Булардын расцветкалары бар и размерлери тоже азыркы учурда Кадам Москва дүкөнүбүздөн в наличии тапсаңыздар болот. Анан баягы стильный жүргөн акелер үчүн плащтар дагы бар, көрсөңүздөр болот, достор. Мынакей, биздин Кадам Москва дүкөнүбүздүн аккаунтунан көрсөңүздөр болот, адамга кандай жараштыгын. Мен кийип обзор кылып видео тарткам, ошол жактан көрсөңүздөр болот, достор. Бунун азыркы учурда үч расцветкасы бар: серый, темно синий анан черный расцветкасы. Достор, көрсөңүздөр, чындыгында выбор аябай көп. Мындай эле келип туруп, өзүңүздөрдүн көзүңүздөр менен эле карап, образ чогултуп койсоңуздар болот. Болбосо бизге кайрылсаңыздар, сиздерге четкий, мощный образдарды тандап беребиз. Ооба, жакшы, Самалкан, обзор үчүн чоң рахмат. Мен, көрдүңөр, туугандар, видеонун жарымынан бул жака уже жок болуп кеттим. Ушундай сүйлөп көрсөтүп берди. Негизи ар бир кийимге такалып көрсөтөбүз десек, выбор, ассортимент аябай көп. Андыктан Кадам Москва дүкөнүнүн эки филиалына силерди күтөбүз, Москва шаарындагы мекендештер. Анда, Самалкан, дагы бир жолу ийгилик, рахмат. Сиздерге да. Мекендештерди күтөбүз. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө коштошобуз, э. Ооба, достор, кийинки чыгарылыштан көрүшкөнчө баарыңыздарга салам алейкум.